Балбандар, кыргыздын сыймыгы, Ош областы, Өзгөн району, Дөң Булак айылынан Манас Ниязов, трибунага чакырабыз. Балбандар, балбандар, болду, ушундай эле тура бер. Манасты кой бергиле буяка. Келиңиздер анда. Кыргызда бир жакшы сөз бар: меймандос бол дейт. Манасты кой. Алыс жууктан келген мейманды карап кой, сыйлап кой дейт. Улак болду, тамаша болду, кудайга шүгүр. Кыргыздын ар намысына жарап келген жигит, Ош областы, Өзгөн району, Дөң Булак айылынан Манас Ниязовго той ээси жолдук кылып, урмат кылып, сый кылып, кыргыздын баласы үчүн бир тай 10 000, 20 000 сом, 40 000 сом, 40 000 сом жолдук берип атат Манас Ниязов. Азаматсың, укам, кыргыздын сыймыгы Манас Ниязов. Кел, ушул жерден бир дуба кылайын, укам. Омин, ака. Мени сыйласаңыз, сизди Алла Таалам сыйласын, ака. Амин. Ушу кылган кадияңызды Алла Таалам кабыл кылсын. Амин. Ушу тоюңуз жакшы өттү. Жакшы каалоо тилектер айтылды. Ошо каалоо тилектер түзбөсүн, ака. Үйүңүздө дайым жакшылыктар болсун, тойлор болсун, ака. Ушу тойлордо жолугуп жүрөлү. Чоң рахмат, ака, сыйлаганыңызга. Эсен аман, сак саламат жетип ал сен дагы. Сак саламат жетип ал, эй. Токат жерине кош келипсиздер. Байыш, Манас Ниязов, силер менен албетте бул кыргыздын жигиттери, кыргыздын сыймыктары, азаматсыңар, ар намыска жараган жигиттер. Кудайга шүгүр, кош келиңиздер ноокатка, кучагы толгон ооматка. Урматтуу балбандар, барыңыздар ыраазы болуңуздар. Омин. Ушуну менен улагыбыз соңуна келип жетип олтурат. Сак саламат үйлөрүңүздөргө жетип барыңыздар. Міне, бүгүнкү мынакей үч автоунаанын эки автоунаасыны Ош областы, Жийде айыл өкмөтүнөн Руслан Балбан, астындагы минген ат Жал айыл өкмөтүнөн Нурлан Саяткердин Максимус деген аты менен эки унаага бир автоунаа таштады.